Саламатсыңарбы, балдар! Азыр жат жазуу. Мен кечээ эскерткем балдар, жат жазуу сабагы болот деп. Бүгүнкү жат жазууга баарыбыз даярбызбы? Дептер, ручкаларыңарды ырастадыңарбы? Азаматсыңар. Келгиле, анда сабакты баштайбыз. 28-октябрь числону жазып, тема коебуз: «Кумурска менен көгүчкөн». Демек, жат жазуубуздун темасы «Кумурска менен көгүчкөн» экен. Биринчи максат менен таанышып алайлы. Сабактын максаты менен: текст боюнча маалымат алып, туура, сулуу, таза кылып жазуу. Экинчи, өз катасын өзү талдап, оңдой билүү. Демек, өзүңөр мен окугандан кийин, жазгандан кийин, баарыбыз жазып бүткөндөн кийин, өзүңөрдүн катаңарды өзүңөр оңдоп, карап текшергиле. Анан үчүнчү, бул текстти окуп бүткөндөн кийин, жакшылык кылуу дайыма жакшылык алып келерин билип, дайыма жакшы иштерди жасоого тарбияланасыңар. Кеттик анда, балдар, текст менен таанышып чыгалы баарыбыз. «Кумурска менен көгүчкөн». Кумурска өзөндөн суу ичүүгө келди. Суу ичип жатканда толкун болуп, кумурска сууга агып кетти. Оозуна бутак тиштеген бир көгүчкөн аны көрдү. Бутакты кумурскага таштады. Кумурска бутакка жабышып, жээкке чыкты. Ал жээктен бир тузакты көрдү. Көгүчкөн тузакка жакындап келди. Аңчы аны аңдып турган. Кумурска муну көрдү да, жөргөлөп келип, аңчынын бутун чагып алды. Аңчы кыйкырып жиберди. Көгүчкөн учуп кетти. Ошентип досун куткарып калды. Мынакей, балдар, текст менен таанышып алдык. Эми баарыбыз биргеликте чогуу жазып баштайлы, балдар. Кеттик анда. Биринчи сүйлөмдү окуп берем. Кумурска өзөндөн суу ичүүгө келди. Кумурска өзөндөн суу ичүүгө келди. Суу ичүүгө келди. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм, балдар. Кумурска өзөндөн суу ичүүгө келди. Жаңы сүйлөм. Суу ичип жатканда толкун болуп, кумурска сууга агып кетти. Жазгыла. Суу ичип жатканда, суу ичип жатканда толкун болуп, кумурска сууга агып кетти. Кумурска сууга агып кетти. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү текшеребиз, балдар. Суу ичип жатканда толкун болуп, кумурска сууга агып кетти. Жаңы сүйлөм. Оозуна бутак тиштеген бир көгүчкөн аны көрдү. Жазабыз. Оозуна бутак тиштеген, оозуна бутак тиштеген бир көгүчкөн, бир көгүчкөн аны көрдү. Аны көрдү. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайбыз. Оозуна бутак тиштеген бир көгүчкөн аны көрдү. Жазып жетиштиңерби, балдар? Анда жаңы сүйлөм. Бутакты кумурскага таштады. Жазабыз. Бутакты кумурскага таштады. Таштады. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм. Бутакты кумурскага таштады. Жаңы сүйлөм. Кумурска бутакка жабышып, жээкке чыкты. Жазабыз. Кумурска бутакка жабышып, кумурска бутакка жабышып, жээкке чыкты. Жээкке чыкты. Жетиштиңерби, балдар? Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм. Кумурска бутакка жабышып, жээкке чыкты. Жаңы сүйлөм. Ал жээктен бир тузакты көрдү. Жазабыз. Ал жээктен бир тузакты көрдү. Тузакты көрдү. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм. Ал жээктен бир тузакты көрдү. Жаңы сүйлөм. Көгүчкөн тузакка жакындап келди. Тузакка деген мына жазып көрсөтүп койдум, балдар, кыйналсаңар. Көгүчкөн тузакка жакындап келди. Жакындап келди. Сүйлөм бүттү. Көгүчкөн тузакка жакындап келди. Жаңы сүйлөм. Аңчы аны аңдып турган. Жазабыз. Аңчы аны аңдып турган. Аңдып турган. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм. Аңчы аны аңдып турган. Жаңы сүйлөм. Кумурска муну көрдү да, жөргөлөп келип, аңчынын бутун чагып алды. Жазабыз. Кумурска муну көрдү да, муну көрдү да, кумурска муну көрдү да, жөргөлөп келип, жөргөлөп келип, аңчынын бутун чагып алды. Чагып алды. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм. Кумурска муну көрдү да, жөргөлөп келип, аңчынын бутун чагып алды. Жаңы сүйлөм. Аңчы кыйкырып жиберди. Жазабыз. Аңчы кыйкырып жиберди. Жиберди. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм. Аңчы кыйкырып жиберди. Жаңы сүйлөм. Көгүчкөн учуп кетти. Жазабыз. Көгүчкөн, көгүчкөн учуп кетти, учуп кетти. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү кайталайм. Көгүчкөн учуп кетти. Жаңы сүйлөм. Ошентип досун куткарып алды. Жазабыз. Ошентип, ошентип досун, досун куткарып алды, куткарып алды, алды. Сүйлөм бүттү. Сүйлөмдү текшеребиз. Ошентип досун куткарып алды. Жазып жетиштикпи, балдар? Азаматсыңар. Мынакей, көрдүңөрбү, кумурсканы көгүчкөн куткарды эле, анан көгүчкөндү кумурска куткарып калды. Демек, жакшылык жерде калбайт экен, көрдүңөрбү? Андыктан дайыма эмне кылышыбыз керек экен? Биз дагы жакшылык жасоону токтотпошубуз керек экен, дайым жакшылык кылышыбыз керек экен. Келгиле, эми текстти башынан баштап окуп текшеребиз. Даярсыңарбы? Баштадык. Башынан баштайбыз. Тексттин башынан баштап, тыныш белгилерин коюп текшергиле. Тема: кумурска менен көгүчкөн. Кумурска өзөндөн суу ичүүгө келди. Суу ичип жатканда толкун болуп, кумурска сууга агып кетти. Оозуна бутак тиштеген бир көгүчкөн аны көрдү. Бутакты кумурскага таштады. Кумурска бутакка жабышып, жээкке чыкты. Ал жээктен бир тузакты көрдү. Көгүчкөн тузакка жакындап келди. Аңчы аны аңдып турган. Кумурска муну көрдү да, жөргөлөп келип, аңчынын бутун чагып алды. Аңчы кыйкырып жиберди. Көгүчкөн учуп кетти. Ошентип досун куткарып алды. Мына, балдар, жеңил эле экен жат жазуу. Ушуну жазып, мага WhatsApp номериме жөнөткүлө. Саламатта калгыла, балдар.